Күндүн маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, бүгүн программасы студиядан мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы? Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Мамлекет башчы Түркияга болгон иш сапарында Реджеп Тайип Эрдогандан Кыргызстандын жараны Орхан Инанды тууралуу сурады. Жогорку кеңештин депутаты Кумтөр маселесине эки гана адам күнөөлүү деп эсептейт. Бишкек жана Ош шаарынын айланасындагы жаңы конуштардын тургундарына жерлерин мыйзамдаштырууга уруксаат берилет. Мамлекет башчы Садыр Жапаровдун маалымат катчысы Эрбол Султанбаев Спутник Кыргызстан агенттигине Кыргызстан менен Түркиянын башчыларынын жолугушуусунда табылбай жаткан кыргызстандык Орхан Инанды тууралуу кеп болгондугун билдирди. Анын айтымында Жапаров Түркия башчысынан Инандыны сураган. Реджеп Тайип Эрдоган аны тааныбай турганын, ал тууралуу эч кандай маалыматы жок экенин айтты. Ошондой эле Фетхуллах Гүлендин оппозициялык уюмунун тарапташтары тууралуу эч нерсе уккусу келбей тургандыгын билдирди, деди Султанбаев. Эске салсак, Сапат лицейлер тармагынын президенти Кыргызстандын жараны Орхан Инанды 1-июндун түнүнөн бери дайынсыз. Анын автоунаасы Октябрь районундагы Малдыбаев көчөсүндө Аларча суусунун жээгинде эшиги ачык калган тейде табылган. Президент Садыр Жапаров аны табуу үчүн кошумча күч тартууну тапшырган. Ички иштер министрлиги Инандыны 1000ден ашуун милиционер издеп жаткандыгын билдирген. Кийинчерээк УКМК Орхан Инандыны 2 жыл мурда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү издеген деген маалымат тараткан. Ош коогалаңына 11 жыл. Буга байланыштуу Ош шаарында июнь окуясында каза болгондор эскерилип, Куран окутулду. Иш-чарага маркумдардын жакындары катышты. Алар алгач энелердин көз жашы эстелигине гүл чампар коюп, Куран окутушту. 2010 жылы өлкөнүн түштүгүндө 400дөн ашуун адамдын өмүрүн алган июнь окуясына бүгүн 11 жыл болду. Расмий маалыматтар боюнча бул каргашалуу окуяда 446 адам каза болуп, 2000ге чукул жаран ар кандай жараат алган. 57 адам дайынсыз жоголуп, алардын 19-у бүгүнкү күнгө чейин табыла элек. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100дөн ашуун адамга издөө жарыяланган. Бишкек мэриясында иштегендер пиарды гана билишет. Вице-мэрлердин Facebook тармагынан башы чыкпайт. Бул туурасында Жогорку кеңештин депутаты Мирлан Жээнчороев парламенттин жыйынында билдирди. Депутат коопсуз шаарда Бишкек шаарынын мэриясынын миссиясы эмнеде деп сурады. Ага жооп берген вице-мэр Жамалбек Ырсалиев: биздин негизги миссиябыз жол чийиндерин чийип беребиз, мамыларга коюуга уруксаат беребиз, ижара акысы бизге төлөнөт. Жалпысынан айыппулдан түшкөн каражаттын 25% мэриянын бюджетине түшөт, деди. Мен сизге сунуш айтылым, Жамалбек мырза. Более ответственно относиться к своей работе. Анан жанагы төгүн айтпай эле, эртең келем, бүрсүн келем деп. Мен сизге шаардын чарбасын айтып атам. Экинчи нерсе, ГАИ көңүл буруп койгула. 6-7 айдан бери шаардын ичинде жанагы жаңы рекламный щиттер жайнап кетти. Кантип макулдук берип атсыңар силер? Бул деген коопсуздукка аны сорго тазалап чыкса шаарды. Чолпон Ата көчөсү толук туруп калган рекламный щиттер. Мына тейлеген вице-мэрден сурасаңар, канча жүштүк турган жерден маалымат турат. Южный магистральда опять коюлган. Жаңылар пайда болду. Щиттер. Бул эмне? Передел собственности или жол коопсуздукка тоскоолдук жаратпайбы бул? Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков Кумтөр боюнча акыркы камоолордо саясаттын курмандыгы деп эсептей тургандыгын айтат. Пикиримди айтпасам калк кечирбейт, таамай сөзүмдү айтпасам тарых кечирбейт. Кумтөр боюнча кылымдын кылмышы боюнча эки гана келишим негиз болгон. Эки гана адамды күнөөлүү деп эсептейм. Бири 2003 жылы келишим боюнча Аскар Акаев, экинчиси 2009 жылкы келишим боюнча Курманбек Бакиев. Калган камоолорду саясаттын курмандыгы деп эсептейм. Аларды 2013 жылдардагы Садыр Жапаров жетектеген комиссиянын улутташтыруу боюнча чечимине каршы болгонсуңар деп камап жатышат, дейт Момбеков.
Жогорку кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков жана Төрөбай Зулпукаров 31 майда Бишкектин 1 май райондук сотунун чечими менен 31 июлга чейин Улуттук коопсуздук комитетинин тергөө абагына камалган. УКМКнын маалыматына ылайык депутаттарга кум төргениндеги коррупциялык иштерге байланыштуу Жазык кодексинин 319-беренесинин негизинде айып тагылган. Kumtör boyunca kılımdın kılmışı bolgan kumtör boyunca eki gana kelişim negiz bolgan, eki gana adam günölü de esepteymin. Bul biri 2003 жылкы kelişim Askar Akayev, yanan 2009 жылкы kelişimde Kurmanbek Bakiyev. Birinde biz ümit üstten, ölüş üstten ajılasak, ikincisinde ümit üstten ajılgamızda. Kalgan kumtör boyunca kamuolarının bardığı bul oşol sayasattın kurmandıkları. Dep esepteymin emi Ömürbek Toktogулучка kılmış işin kozgotpayбы? Ali bilen azırkı Asılbek Жээнбековго, Төрөбай Закировичке деле андан кийинки экс депутаттардын бардыгына эле ошол 2013 жылдагы Садыр Нуркожоевич комиссиянын чечимине каршы болгонсуңар, ал улутташтырууга макул эмес болгонсуңар депчи. А эмне үчүн азыр мен улутташтыруу жөнүндө идеяны демилген алып чыксам бардыгыма каршы болуп атат? Эмне үчүн анда каршы болуп атат? Министрлер кабинети даярдаган жер участоктарын өткөрүп берүү же трансформациялоо жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү мыйзам долбоору бүгүн 10 июнда Жогорку кеңештин жыйынында экинчи окууда каралды. Мыйзамда Чүй менен Ош облустарында жалпы 1645 гектар жер трансформация болоору жазылган. Чүйдүн Аламөдүн жана Сокулук райондорундагы жана Ош шаарына жакын жайгашкан айыл өкмөттөргө тиешелүү жер тилкелер мыйзамдашат. Ал жерлерде 10 миңден ашык үй уруксааты жок салынып калган, деди министрлер кабинетинин өкүлү Нурлан Шерипов. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанда айдоо аянты катары көрсөтүлгөн 13 миң гектар жерге турак жайлар салынып калган. Бул жерде жашаган тургундар байма-бай митинг өткөрүп, жашап жаткан үйлөрүн мыйзамдаштырып берүүнү талап кылып келишет. Бишкектеги Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын кеминде 7 артисти жумуштан кетти. Арасында жогорку даражадагы балет артисти Екатерина Белаус, эмгек сиңирген артист Марат Сыдыков баштаган өнөрпоздор бар. Алар театрдын башкы балетмейстери Акан Нуртазин менен иштешүүнү каалабай жатышат. Дооматтар тууралуу Нуртазин кийинчерээк комментарий берерин айтты. Аталган театрдын директору Керим Турапов артисттердин иштеши же иштен кетүүсү өз эркекендигин билдирди. Кыргызстандык артисттер буга чейин март айында билети кымбат коммерциялык спектакльдерден алар эч кандай акча албай турганын, бекер иштеп келаткандыгын айтып, нааразылык билдиришкен. Маселе Жогорку кеңеште дагы көтөрүлгөн. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.